социалдык турак жай куруу боюнча буга чейин ошол Германия өкмөтүнөн биринчи фазада келген акча келгенби ошол акча? Мындан мурунку фазасы. Биринчи фазада 11 миллион евро каралды. Анын ичинен 10,5 миллион евро курулуш иш ракеттерге и 500 миң евро техникалык жардам, сопутствующий меры деген. Азыр эми көп киши жанагы силерди кезекте туруп күтүп атышпайбы? Анан эгерде бул ратификация кабыл алынып өткөндөн кийин, мына 9 миллион каражат келгенден кийин, бул мамлекеттик кызматкерлер алса болобу же болбойбу? Бул мамлекеттик кызматкерлер да тиги башка категориядагы жарандарыбызга да ылайыктуу. Бирок шаарда көп кабаттуу үй курганга болбойт, бунун талабы боюнча. Только ошо айыл жергесинде индивидуальное жилищное строительство жана дуплекс же триплекс деген малоэтажный үйлөргө. Мисалы, айыл өкмөт мэрия менен сүйлөшүп туруп, жана жергиликтүү бийликтер эгерде ошол мамлекеттик кызматкерлер үчүн жер бөлүп берсе, жанагы коммуналдык мындай шарттарды түзүү жагынан эгер көмөк көрсөтсө мамлекетчи, ошондо бир топ арзан түшмөк да. Мисалы, жергиликтүү бийликтер менен ошону сүйлөшүп атасыңарбы? Ошол негизинде биз азыр 15 район менен сүйлөшүп атабыз. 15 7 шарчы точки роста и 7 район менен, жергиликтүү администрация менен. Алар бизге жооп берди, биздин катыбызга. И алар ушул проекттин астында өзүнүн жерлерин бөлүп беребиз дешти. Ошол жерлерди анан кийин өзүнүн жарандарына бөлүп беришет, тизмеге келе тургандарды, критерийге туура келгендерге. Ошолорго анан биз каражат бөлүп беребиз, алар болсо үй салып, өздөрү салат. Же строительный компанияны, курулуш компанияны жалдайт. Мисалы, ушул ипотекалык компаниядан, ушул каражаттан, мисалы, Чоң Алайга, Лейлекке болобу, Кара Буурага болобу, мисалы, шаардан барып врач болуп же мугалим болуп иштеп аткандар бар да. Ошолорго ылайыктуу экен. Ошо оларга да ылайыктуу. Бирок проценти канча болот? Проценти азыр бул рыночныйга жакыныраак 12-14%ке чейин. Сом менен, Сом менен. Сом менен 15 жылга чейин 3 миллион сомго чейин. Мисалы, ошол айылдагы врач же мугалим болобу, балким өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкери болобу, 6 миң сом айлык алса, же 5 миң сом, ушул насыяны алар ала алабы, албайбы? Эми эгерде мына 6 миң сом алса, анда 3 миң сомдон айынан төлөө турган болсо, значит, аларга где-то 350-400 миң сомдун тегерегинде кредит берилгенге мүмкүнчүлүк ачып беребиз. Ошону эске алып туруп, мына айыл жергесиндеги мугалимдерге, врачтарга, деги эле мамлекеттик кызматкерлерге ошол пайызын да ойлонуп көрсөңөр. Анткени бул жерде менин билишимче бир миллионго жакын адам, тиги 1000ге жакын адам болгон үйлүү болот да, эмичи? Бул деле жакшы жардам негизи. Бирок ошол жакта бизде эми аймактарда өзгөчө айыл өкмөтүндө иштеп аткан кызматкерлер айлыктары абдан аз да. Анан ошол үй алат элем, бирок айлыгым жетпей калат экен деп, анан ошол жерде маселе жаралып калбаш үчүн бул эми баягы гранттык каражат болуп аткандан кийин ошону бир ойлонуп көрсөңөр. Биз аны жергиликтүү администрация менен ойлонобуз. Ар кандай жеңилдиктер гана ушул бир жаштарды, жаш адистерди тарта алат да. Рахмат.